Ассалому алейкум, YouTube көрөрмандары. Мал жаныңыздар аманбы? Бүгүн биз адаттагыдай Кара Жыгач мал базарын тартып киргизебиз. Биз менен болуңуздар. Лайк басканды унутпаңыздар. Мына бул кара уй. Үчтү тууган уй экен, ургач торпогу бар. 55 миңге бербеди. Азыр баа болду. 55 миң. Туугандар, таргыл бышты кунажын 65ке берилбеди. 70ке кеми бар деп атат. Чоң порода, сонун кунажын экен. Бышты кунажын болуп калат. Мына эки бутка 99 миңге сатылды азыр. Мына байлап койду. 99 миң. Беркиси чоңураак экен, наркысы кичине кичинерээк. Мына бул уй 58 миңге ургач торпогу менен. 58 миң деп жатат азыр. Баа болуп атат. Ээси бербей атат азыр. Мына туугандар, лайктан баскылап коюңуздар. Кара букалар наркын канча кылдым десек? 93, а? 93 миң. Мына 91 миңдер болуп тур, 91 миңден мына букалар. Чоң гына букалар экен. Туугандар, кара кунан бука 80 миңге сатылды. Байлап койгон. Чумгар экен. Сон кичине багып эле сатса 100гө кете турган бука экен. Токол күрөң уй 80 миңге берип атат азыр мына. Чоң уй экен. Токол букалар чыга турган уй экен да. Сон. Мына канча, жашы канча? Жалын эке? 9 тууган уй экен. 9 тууган уй экен. Кермектин ую. 9 тууган. Карабай кермек менен эле тең экен да бул. Канча болду? Мулар адашып 60 миң берген экен, кече үйүндө бербей койгон экен, бүгүн 59 болот базар. Базарда 59 болуп атат, айылдан 60 миң. Полный информация берип атат. Берип, азыр базарда 59га баа болуп атат. Жалын эке, алдыңызбы сиз? Саткыч го, кайерде алам мен? 60тан ашып сатабыз дейт. Алуучулар болсо байланышыңыздар, комментарийге жазсаңыздар, биз номерлерин беребиз. Кызыл бука 52,5 миңге алынды. Мына туугандар. Чаган тай бука экен. Буларды канчага аласың аларды? Экөөсүнбү? Экөөсү 91,5. Туугандар. Азыр семиз букалар пул болуп атат. Букаларды алып келип сатсаңыздар болот, туугандар. Кунан букалар 87 миңден болуптур мына. 87. 87-тен болуптур, 87-тен. 87 миңден алыптыр. Бирден бербейсизби? Бере берем, эмне бирөө эле аласыңарбы? Жок, экөөнү алабыз. Кайсы экөөнү аласыз? Анда анан берем. Жаткан менен аны алабыз. Болуптур, канча бересиз экөөнү? Тургузайынбы? Жок, тургуз. Баазын эми силер айта аласыңар. Жок, баасы эми эмне келишебиз да. Айтың. Алат экен эми булар. Туугандар, мына курбандыкка карата мына чоң бышты букалар 110 миң деп атат. Эки буканы 110 миңден. Мына 1, 2, 3, мынау 4 буканы 106 миңден бербеди. 110 миң деп турат азыр. Туугандар, курбандыкка топтолуп алып сойсоңуздар болот. Кунамкалар 80 миңден жатыр, 80 000. Кайсысы? Кылыч. Уй канча болду, уй? Алдагычы. Уй. 57 000, 57 000 калыптыр. Мына кунайын Наркыбызчы? Торпогу менен 93 000 болуптур. Наркы уй канча болду экен? Наркысы 53. Эң ала уй тай букасы менен 93 000 болуптур. Ушка. 93. Тай букалар 46, 47, 48, 45тен алыныптыр. Ана мына кашкатай 55ке кетти бир айга. Чоң көрктүү тай экен мына. 55 000гө бир айга. Мына эки кунан 101 000 болуп атат азыр. Көк кунан менен мына кара кунан. Базы корушайт, а? Керчи. Бастырчы, жүгүртчү. Мына ушул эки кунан. 101 болду, 101. Султан өпөн кылып атыр. 101. Кең бериң экен. 105 деп атат ээси. Көпкө турду содулапчы. Экөөсүн 105ке сатам деп атат. Ишке бышкан жоош кунандар экен. Бир сурайбыз. Бир жолу кылса сал экен. Жоош такага кылыптыр. Мына бала үйрөттүр да. Мына үчтү тууган бе. 55ке дедиңерби? 57 000 калдым да. Бул туа турган бе окшойт. 57 000ге алдым да. Каяктын бези экен? Ак жол айыл өкмөтүнүн бези. Ушул жактан келиптир. Түшкөн. Саратты 90 000 деп атат. Улакка түшөт. Ишке бышкан ат экен. Таканы кактырат, а? Кактырат экен. Каяктын аты? Жаңарык. Мына туугандар. 90 000. Мына бышты кунан. Эгерде алуучулар болсо, 0778 менен 84 12 80 84 19 82. Чалсаңыздар болот. Билайн номер экен. Мына Сарат ишке бышыган. Бардык ишке кете берет. Жыгач тартат, жылкы былкы, ылдый өйдө төрт букту мына таканы кактырат, жоош 63 000 болуп атат туугандар. Эгер алуучулар болсо бизге байланышсаңар, биз байланыштырып коебуз туугандар. Мына ушундай кыргыз бышык ишке сонунат. Таластын кунандары мына кашка кунан 58 000 болуптур. Эле мына кара кашка 55 деп атат азыр. Чоң кунан экен. Төрт болон жакын. Ошол кунандар. Кунанды алуучулар болсо 0773 70 74 76 номерине байланышсаңыздар болот туугандар. Таластан келген кунандар экен. Мына Ат 68 миңге алыныптыр. Кышты жашы. Сатып алынды. Туугандар, 11ге алынды. Кой. Эчкилер 7000ден алыптыр. Туугандар. Курман айт карата малды алып союңуздар. Эчкилер, койлор азыр учурда кымбат болуп атат. Мына серке 7500 болуптур. 5800 болуп койду, эми айтып. 5800 бул. Эманат окшойт азыр. Эң тандап алдым. Канча болду? 11,5. Ала кой 11,5 болуптур мына. Козу 6200гө алынды мына. Эжеке өзү алып кетип атат. Ой, 13 000. Мына шек 15 000, а? 15 000 болуптур. Коз кочкор 9000ге алынды. Бытайке өзү сатыптыр. Сиз алдыңызбы? Алдым. 9000. Эчки. Канча алдыңыз эчкини, эке? 8000ге. Канча болду сиздики? Канча болду бул? 7600. 7600. Туугандар, курмандыкка эчки алып сойсоңуздар да болот. 1,5 жаштан өйдө эчкилерди алып сойсо болот. Бир килого бир эчки жарай берет, туугандар. Курман айтка карата мал, кочкорлор баа болуп атат, туугандар, мына. Канча болду экен мына кочкор? Чоң кочкор. 25 000 болуптур мына чоң кочкор. Туугандар, мал көп, бирок ошондой болсо деле сатылып кетип атат, туугандар. Мына кой 12 000ге алынды. Курмандыккабы же сойгонго элеби? Сойушка экен. 12 000ге алды. Рахмат. Бул койлор 18 000 деп турат, мына үч койду 18 000ден. Азыр болду. 16 000ге сурап тур мына.